Бул келиме, бул сенин жашооңду өзгөртө алат. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Аллахтан башка эч ким ибадатка ылайыктуу эмес. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын элчиси. Бул чыныгы ыймандын негизи. Бул Жараткандын жалгыз экенин таануу жана пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам жолун ээрчүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ким бул келмени чын жүрөктөн айтса, жаннатка кирет». Бул келме жүрөккө нур берет, күнөөлөрдү кечирилүүсүнө себеп болот. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах. Бул эң улуу чындык, бул жаннаттын ачкычы, бул ыймандын негизи. Айт, ишен.